Тактайын. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Насир Нисанов айылдык аймагындагы Тескей Кожокедебиз. Тескей Кожокеден, достор, бүгүнкү чыгарылышта ботоштон бир өспүрүмдөрдүн айтымына караганда, базар баасынан дагы арзан, жөндүү баада коюла турган өспүрүмдөр чыгат. Биринчи номердеги мынау карагер тору кашка десеңиздер да болот. Сиздерге бир толугураак маалымат жеткизели, эгерде жакса, соодалашып, баалашып көрүңүздөр. Ботош, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы? Өзүңүз? Тынчсыңбы? Өспүрүмдөрдүн бир сындуулары чыгат экен, а? Ооба. Кайсыдан баштайлы биринчи? Мына карадан баштайбыз. Карадан баштайлы, а? Карагерден баштайлы. Ботош, жаш тууралуу айта берчи. Марттын 18и туулган күнү. Марттын 18и туулган күнү деген. Ооба. 1 жаш канча болот? 1 жаш 4 ай. А, 1 жаш 2 айлык, 3 айлык болуп калабы? Бул ушунда кандай, 1 жаштан эми өттүбү, а? 1 жаштан эми өттү, ооба. Ол бала бул. Тишин ачып койчу. Ол бала мынакей. Так. Так, болду, болду. Жашы ишеничтүүбү? Ишеничтүү, далили менен полный элечи. Далили менен? Кандай, ушул жерде туулганбы? Бишкекте туулган. Кандай экен эми породасы, Ботош? Англичан, таза. Англичан. Ооба. Ана. Анан куйруктардын байлаган себеби кандай? Бир жооштун белгиси, а? Анау удан минип карайт. А, мына бала, жаш бала карайт. Минип карайт, миниги. А, мени үйрөтүп койдуң же? Бас бака. Бас мингизип деле көрсөт. Бака, минип койчу, атын бакабы, а? Бака. Минчи гана, укам. Бас. Эркеден келе. Мине бер, мине бер, укам. Ушу турушта. Мынактан кел. Жоош болгон болсо, мине бер. Бир мини мингисин көрөлү. Ана, достор, үйрөнчү экен да. Так да. А. Мына, достор, көрдүңүздөрбү? Даяр экен десем да. Ушундай ушу үстүдөгү палбандай бир балаңыздар болсо, мына жолго бастыра бер. Ушундай балаңыз жолго бастыра бер. Ушундай балдарыңыздар болсо, достор, мингизип, кеңири каратсаңыздар болот экен. Бою канча чыгат, Ботош? 1.50. 1.50. Ана, достор. Бери кайтара бер, балам. Бери кайта. 1.50нүн тегерегинде мындай болгон полторашканы көрөсүздөр. Өзү дагы породасы англичан экен. Англичан. Ботош, ден соолугу жакшы, а? Мыкты ден соолугу, мыкты. Мыкты, а? Келем деген адамга далилдеп, жеп ичкенден бери көрсөтүп беребиз. Көрсөтүп бересиң. Төрт казык тазабы? Тап таза. Эч бир жеринде айыбы жок, а? Айыбы бар нерсени базарга эле алып барып сатабыз же касапка алып барабыз. Эми шытыр шытыр, даң даң жерин айтайын. Канча дейсиз? Базардын артында эле коем, Сайдыл ака. А, 90 той кылышты 1003. Жакшы нерсе берет. 1400 доллар. А, 1400 доллар. Болуш эле. Кеми бар, а? Кеми эми жол жобосуна болот. Жол жобосуна бир аз. Ооба, бир аз болот. Чай чакасына түшүп бересиң. Болот. Чай ичип кетиңиздер деп. Болот. Чай менен Жакшы, жакшы, жакшы. 1400 доллар, достор. Бою 1.50нүн тегерегинде экен. Баасы ошондо 100. Бул кулундан бери өзүбүздө кол бала чоңойгон. А, бул уже сынак экен да? Мына англичан. А, англичан, а? Мойну башы узун, сымды узун экен. Көрөсүздөр, соодалашасыздар, баалашасыздар иншалла. Эми анау. Жерде кашкан маалыматын берели, а? Жерде кашка, таза кыргыз жылкы ушул. Таза кыргыз жылкысы. Аралашмасы жок. Аха. Өзүбүздүн мынау Кожокенин жайлоосунда жүргөн. Жок, бул Ноокаттын жайлоосунда жүргөн. Жалал Абадтан келген. А, Жалал Абадта жүргөн, келген. Жалал Абадтан келген. Бай. Жашы 2 жаш. Жаш тууралуу кунан, мойну башынын узундугун, мына башка бактарын көрсөңүздөр болот. Жакшы жылкы экен мында. Бул мини үйрөтүлгөн эмес, Ботош. Бул да минги. Минги. Минги бул да. Кашкасы да узун кашкалуу, достор, мына. Ооба, мүчөсү жакшы. А, мүчөлөрү. Анан Атасы жарап жүргөн, дагы азыр деле жарайт атасычы. Палбан туяктар экен негизи, а? Ооба, бакубат жылкы ушул. Бакубат жылкы. Мындай жогору жетилечи. Чөдө, а? Ана. Эми куйругунун байлаганын себеби эми жоош кармаса болот деген мааниде. Чакеттери көрүнсүн депчи. Мааниде ушул ушундай байлашып достор. Таза кара байырдын таза кандуусу. Баштары дагы негизи жакшы, жакшы нерсе экен. Канча дейсиң муну, Ботош? Эле ошол эми сатап турган эле. Бул дагы 1400. Жок, 1200. 1200 доллар. 1200 доллар, достор. Бал эле. Дыйкан бап, а? Базар бап. Соодалашасыздар, баалашасыздар, достор. Ботош, анда соодаң берсин. Бир жакшы өспүрүм издегендерге жанагы ат тууралуу айтып кетем, бир квартирага кезинде кетмекчи эле, анан 950 шытыр шытыр. Бердик эсинечи. 950 шытыр шытырдын автору мына ушул жигит болот, достор. Анан көпчүлүгүңүздөр муну ТикТокко коюп, ар кайсы жактарга тарап кетти. Кое берсин, а? Жакшы сөз болгон ал жерде, бирокчу. Ана духуң жеткениң ал деген сөз болгон да, туурубу? Духу жеткен адам алды өзү. Ха, Казакстан кетти? Бишкектен алды. Бишкектен. 300гө калды. А, жакшы. Ботош, соодаң берсин. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар, иншалла. Я мына жака өткөр, ТикТокко тартайын эми. Минип ала бербедим да. Байлап берейин. Жок, энери кармап туруп ТикТокко тарталы.